Кыргызстанда биринчи жолу 20 жашка чейинки курактагылар арасында футбол боюнча эл аралык чемпионат өтүүдө. Ал 5-июлдан 12-июлга чейин Борбор Азия мамлекеттеринин КАФА чемпионат турниринин алкагында башталды. Футбол Жалал Абад шаарындагы Курманбек стадионунда ойнолот. Ага карата баардык даярдык көрүлгөн. Стадион реконструкция болгондон бери көп эле футболдор өттү. Бул өзүбүздүн Кыргызстандын премьер лигасы, Кыргызстандын чемпионаты. Ошондон сырткары, бул эми ал биздин эң чоң жетишкендигибиз, бул ушу международный эң чоң турнирибиз болуп атат азыр. Бул Жалал Абад шаары үчүн, бул стадион үчүн бул өтө чоң жетишкендик деп эсептейм. Чемпионатка биз ошо КАФА немеси бизге талап койгон ушул нерселер, ошонун баарына биз жооп бердик. Оюнда Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан, Афганистан, Иран жана Түркмөнстан командалары футболдогу мыктылык үчүн беттешет. 11-12 июль күндөрү финалдык беттештер орун алат. Кыргызстанда футбол жаңы баскычка көтөрүлүп жатат. Стадиондор четинен оңдолуп, жөн гана эмес, эл аралык талаптарга жооп бере турган болуп реконструкцияланууда. Спортчуларга шарт түзүлүүдө. Анын катарында алгачкылардан болуп мына ушул Жалал Абад шаарындагы Курманбек стадиону толугу менен ири эл аралык деңгээлдеги оюндарды өткөрүүгө ылайыкталып жасалып чыккан. Эми мына алты мамлекеттен жаш футболчуларды тосуп жатат. Маанай аябай жакшы. Бул жерде азыр өзгөчө Жалал Абад жергесинде өтүп атканы бизди аябай кубандырып атат. Бүгүн футболго азыр билет алалы деп келдик. Деги эле бул алты мамлекеттин ынтымагы, ошонун арасында биздин Кыргызстандын командасын колдойлу деп келдик. Анан Жалал Абадда жакшы өзгөрүштөр бар. Бул эми жаштарга өтө чоң күч болот жана жаштарга бир өзгөчө бир мотивация болот деген үмүттөр бар. Ушул жерден эми биз футболдон четтеп калдык. Бизден кийинки муундар эми келечекте буюрса дүйнөлүк аренага чыгат деген ойдобуз. Ну, я много раз был, когда был действующим футболистом. Мен жигердүү футболчу кезимде көп жакка барганмын. Жалпысынан алганда, Кыргызстан абдан жакшы коңшу өлкө жана биз бул оюнга катышып жатканыбызга кубанычтабыз. Биз бул жакка келгенде стадиондор, машыгуу аянтчалары жана жашаган жерибиз даярдалган жана мага өзгөчө сиздердин Барса академияңыз абдан жакты. Ал жерде баары футбол үчүн жасалган жана бул байланыш ушунчалык жакшы ойлонулган. Чынын айтсам, Кыргызстанда футболго өзгөчө шарттар түзүлүптүр. Бүгүн КАФА U20 футбол чемпионаты ачылып, беттештер орун алат. Анда биринчилерден болуп Өзбекстан менен Түркмөнстан командалары кезгелишсе, ал эми түнкү саат 22:00дө Кыргызстан менен Ооганстандын футбол командалары беттешет. Ал эми бүйүр кызыткан оюнга күйөрмандык кылган жарандардын дагы саны көп. Ильяс Турдубай уулу, Манас Назаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.